Мына ке Агыркөдөгү ошол юбилейлик дарыгерлер борборуна көмүр келдим. Иншалла 5 кап, э? 5 кап иншалла Аллага кабыл кылсын. Биякта көмүр жакшы күйүп жаткан экен. Чоң да бул жер абдан. Ошо арабтар салып берген мекеме. Аллах таала ушул иштеп аткандарга, ушул кызмат кылып аткандарга, байкелерге, эжелерге баарына ыраазы болсун. Көп жашаңыздар. Элге кызмат кыла бериңиздер иншалла.